Assalamu alaikum. Arbağınızdar, Kadırman Kalayık Jurt, Urmattuu Teskavar kanalının körüçülörü, salamatsızdar be. Biz bugün Jalalabad şaharındagı, Orta Aziyadagı en aldınkı esalu borboru bolgon, nomer 1, Bayil esalu borborundabız. Bu jerge esaluga kelgen elek. Bugün 2022 jıldın 29 avgustu, Bayil esalu borborunda jakşı samalık bar eken. Biz esaluğa kelgençe Bayildegi jakşı samalıktı, jaŋı açılıştı sizlerge tartuulap, süyünçülüp, körsötüp koyolu dep turabız. Bayil esalu borborunun janında bul jakta köptön beri kuruluş bolup attı ele. Çoŋ olimpiadalık basseyn açılıp atıp tur tuugandar. Erten Kuday buyursa egemendüülük gününe karata 31 avgustta Bayil esalu borborunun olimpiadalık basseyninin rasmi açılışı olat eken, lentas kesilet eken tuğgandar. Biz esalganca kelgençe bu jerdin açılışını ugup kalıp, administrasiyası menen süylöşüp, uruksat alıp, alardın makulduğu menen bugün ele sizlerge tartıp körsötüp koyolu dep turabız. Belkim bugün körsötsök, erten 31'inde sizler menen egemendülük gününde bu jerde açılışta çoğu lenta kesip, basseyinde delfindey, balıktay çoğu süzöttür biz tuğgandar. Buna körüp turasızlar mı? Bayil Olimpiyski basseyni. Bu eller aralık dengelde olimpiadalık standartlar menen kurulgan imiş. Azır men sizler menen çoğu kirip administratorlardın körsötüüsü koştoosu menen körsötüp beremin tuugandar. Kuday buyursa sıymıktana turgan Orta Aziya'da bolgondo dagı Kırgızstan'ın tüştük aymagında başka hiç bir yerde jok basseyn kuruluptur. Eske sala keteyin, mana hazır tün mezgili, karangı kirdi. Bayil esalu borborunun aldındagı avto toktomodo 3 katar, 4 katar unaga tolup, uşul unaga kelgen adamdardın bağrı değerlik 500'den aşık, 700 çaktı adam Bayil esalu borborunda jırgav esalu atattı oğandar. Banyanın esalunun sezanı yemi mana küs geldi, kış bolot yemi baştalattı oğandar. Bu yerde mına una koyuğa dağı caylar kenen, yemi basseynge dağı, banyağa dağı kele veresizler. Ukmuş kılıp casaptır, hazır sizler mine çok ukirip körüp çıkalı. Bu yerde kızmatta administratorlar var, cigitler makulduğun bergen, özleri körsötüp versin. Kana bismillah deyli dağı kirip körüp çıkalı. Uşul Bayil esalu borborun uyuşturgan, kurgan, salgan el kızmatında cürgen, ceke işker ağalarızdan Allah dalamı razı olsun. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Kandaysın ar? İşler jakşı mikrofon verip koyan ha? Kandaysız? İşler jakşı? Bolu atam? Bolu atat, sekinden. Özünüz tanıştırıp koysanız? Menin adım Arsen Şırmatov. Bul jaktın administratsiyası bolam. 31 avgust günü saat 12'de açılış jarıyalap turabız. Bırak bizim remonttuk işler bitpögönge baylanıştu. Ne olsa dağı 500'ge görsötöylü dep çeştik. Hoş gelip sizler, buyursa bulacak bizim reception'ımız. Maşallah, bunan karanızlar he. Yeşigin körüp törün ötteyt. Gelin ister. Arsen Mırza. Bu Arsen Mırza, siz bu Bayil esalu borborunun administratörünün biri. Administratörü, anan oşölle uçurda siz hazayinin balası olasa. Tura. Jakşı, kana hoş geldin, yürünüz. Bulacağımız bizim reception'ımız. Oho. Kandaysızlar, salamatsızlar mı? Salamu aleyküm. Bulacaktağı starşı administratoru Sırgak Baykeviz, resepsiyonist kızıviz. Sırgak Mırza, kanday ana? Siz de jardamğa keles mi? Çok ucur böylü. Görsöt böylü ha, beri çıkpayız mı? Bu jeremi resepsiyon eken ha? Resepsiyon, bizdikine emi göp başka mamleketlerden gelgen turist meymandarımız bar bolgonduktan oşoğa baylanıştu resepsiyonu mejnarodnyi angliz tilinde jazuunu çeştik. Tura. Oşentip tura gördük. Jakşı. Reception. Ошондой. Туристтер да көп келет. Ошондой. Баняны билесиздер, бул жакта туристтер көп келет. Бул жакта дагы англис тилин, орус тилин билген ресепшенист ишчилерибиз бар болот. Азыр эми баня мындай жандуу иштеп атыптыр. Сыргак Мырза, сиз дайым ушул жердесиз да? Дайым ушул жердесиз. Бияк Өзбекстандан адамдар келип атабы? Бизге Өзбекстандан, Казакстандан, ошондой эле Россиядан бери келип атат адамдар. Тажикстандан, кошуна өлкөлөрдүн баарынан эле келет да. Азыр деле мына Өзбекстандан конокторубуз бар. Кыргызстандын ар бир бурчунан келишип турат бизгечи.
Келип турат, дайым. Оо, азыр деле келип турат. Ичкериде парда 7-8дөн келген бир туугандар жүрөт го? Оо, азыр. 7-8дөн бери келет турбайбы? Ар бурчунан келип турушат бизгеч. Сону. Аябай жакшы. Бул жагын бир катар көрсөтүп бериңиздер. Бул жер эми ресепшн экен. Мындайча айтканда, эл аралык стандартта жасалтыр. Өзү каяктан келген дизайн, каяктын дизайны менен жасагансыздар бул? Бул дизайн биздики Гонконгтон. Гонконг. Гонконгтон алынган. Бул ичиндеги имарат, бул бардык мебелдердин баары Гуанжудан келген. Гуанжудан келген. Үстү да азырдагы чыгабыз, ал жактан да көрөбүз. Россиядан келген, жасалып келген нерселерибиз бар. Ошондой эле биздин Туркиядан келген жасалмаларыбыз бар. Ошол, бирок основном бизде ушу Гуанжудан келет. Гуанжудан келет. Бардык Гуанжудан. Негизи наркы 5 кабаттуу эс алуу борбору дагы ушу Гонконг стандарты менен курулган эле, э? Гонконг стандарты менен курулган, ооба. Анын ар бир кафели лампасына чейин Гонконгтон келген беле? Ооба, бул жердики дагы ошондой эле. Ошол эле стандарт. Лампалардан бери бардык стандарт ошол Гонконгтон алынган. Машалла. Кана, жүрүңүздөр. Бул жака кирет экенбиз, эми сиздер сырттан келгенде ресепшнге келип, кыздарга жолугуп, акчасын төлөп, анан кийин кирет экенсиздер. Көрүп турасыздар, аябай жакшы, күтүү залы да бар экен. Жалпы канча адамга жай даярдап атасыздар? Буюрса. Канча адам батат негизи? Буюрса 500дөн ашык адамдарыбыз батат бул жака. Бассейндин өзүнө. Зданиянын общий комплектине. Бул жак раздача дейт. Бул жакта форма берилет, тапочка, шорта, бассейнге керектүү кийимдердин бардыгы берилет. Чачы. Бияктан берилет. Ооба. Жакшы. Мындай эмеректерден бери бүт баарын коюп тур, туугандар. Бул кафелдерин караңыздар, укмуш жасапсыздар. Мындай акчаны аябай сарптапсыздар да. Ар бир нерсеге бирден көңүл бурулган. Мынакей. Туугандар, көрүп турасыздарбы? Бүт баарын караңыздар. Мына ушул эки жигит бүгүн буюрса кызматта, эми бир чекеден көрсөтөсүңөр го, сыргак. Бир чекеден көрсөтөлү. Мына биз азыр раздевалкадан баштайлы. Бул раздевалка бизде бир убакытта 500 адамды кабыл ала алат. 500 адам ба? 500 адамдык шкафтар бар. Бар. Ошол шкафтарды азыр сизди көрсөтөм. Мына азыр шкафтар жасалып аткан кези, ремонт иштери жүрүп атат. Биз 31 август күнгө жетишип калалы деп атабыз ачылышка. Даяр болот. Даяр болот. Мына шкафтар өзүңүз көрүп аткандай чип менен ар бир адамдын безопасностьна буюмдары жоголбогон үчүн ушундай чиптерди койдук. Муну эч ким ача албайт. Бир бирине түшпөйт. Бир бирине түшпөйт. Ар бир чип өзүнчө. Өз өзүнчө. Ооба, мына азыр 500 шкаф мына катар катарынан коюлган. Бул жакта 3 катар. Мына азыр экинчи катарга келебиз. Азыр эми буларды орнотуп чип коюу иштери жүрүп атыптыр да, э? Азыр мына өзүңөр көрүп аткандай ушу ремонт иштери дагы эле жүрүп атат. Коюп атат азыр чип. Аягына келип калды уже. Азыр эми 31 август күнү ачылса, ага чейин түнү күнү иштеп мына эмгектенип атыптыр да. Азыр биз ушул 31 август күнгө, баягы эгемендүүлүк күнгө элибизге ушуну ачып берип коелу деп түн күнү иштеп аткан кезибиз азыр. Күч кубат берсин силерге. Рахмат. Күч кубат берсин. А бул жактарычы? Бул жак раздевалканын баягы душевой кабиналары. Раздевалка плюс душевой экен, э? Ооба. Жакшы. Бул жерде ажаткана бар мына. Ажаткана бар экен туугандар, мына көрүп турасыздар. Демек, мына бул чоң зал раздевалка туугандар, ар бириңиздерге шкаф берилет экен. 500 адамды бир моментте тейлөөгө бул эс алуу борборунун олимпиадалык бассейндин администрациясынын мүмкүнчүлүгү бар экен. Мына ушул жай туугандар. Мен бул жерден сиздер менен дагы бир жолу экран аркылуу саламдашып коем. Урматтуу тескабардын көрүүчүлөрү, мен ушу Байел эс алуу борборуна эс алууга келип эле 31-инде ачылышын угуп калып, анан кийин бул администрация менен сүйлөшүп, уруксатын алып, макулдугун алып, анан бул жакты тартып көрсөтүп коеюн деп атам. Ушул эле формада эс алуу атып эле уруксат алып келдим туугандар. Кудай буюрса мен сыяктуу келип ушул формада ушул жерде эс алып каласыздар. Чогуу болобуз иншалла. Келиңиз, мындан ары уланталы. Бизде бул жер душ ар бир кыргызча, орусча, англис тилинде жазылган. Себеби жана башында айтып кеткендей, бизге кошуна өлкөлөрдөн аябай көп туристтер да келип келет. Туристтер келет, коноктор келет, башында айтып кеттик ал жөнүндө. Эскертүү сөздөрү бул жерде мына көрүп турасыздар. Кыргыз тилинде, эне тилде, анан орус тилинде, расмий орус тилинде, андан кийин англис тилинде дагы жазылыптыр, э? Ооба. Эми азыр мындан ары биз сизге мына өзү бассейнге да келип калдык. Бассейн менен аз тааныштырабыз. Бассейнге уже келип калыптырбыз го, э? Бассейн менен тааныштырабыз. Кана, бассейни. Бассейни көрөмчү. Элдин баары мына ушул бассейнди күтүп аткан учуру. Охо, туугандар. Мына бассейнди караңыздар.
Biyağım ne? Детский ве? Бул детский площадка. Бул жерде ошо кичинекей балдар ойногонго. А бул жерде мына өзүңөр көрүп тургандай аквапарк курулат 7 метр бийиктикте Түркиядан келет. Азыр Кудай буйруса 3 күндүн ичинде даяр болуп калат бул. Аквапарк. Аквапарк болот 7 метр бийиктикте 40 000 долларга заказ кылынып келет атасы Турцияда. Түркиядан. 3 күндө даяр болот бул буйруса. Ал ушунун ичине ортосуна орнотулабы, кандай? Ортосуна орнотулуп, ошондон баягы өзүңөр билгендей 7 метр бийиктиктен түшөт. А о üstünden айланып айланып чыргап түшөт балдар. Ооба, 7 метр. Машалла. Сонуңу Түркиядан келип атса, бул бассейнди кимдер курду? Бул бияк мына өзүңөр көрүп тургандай Түркиядан келген ушу бассейн боюнча уста. Түркияданбы? А, Истанбулдан. Кардеш? А, кардеш. Сиздин исмиңиз эмне? Али, Али. Али. Бул бассейнди сиз курдуңузбу? Баарын мен курдум. Оо, көрө дегенбиз да азыр а? Maşallah. Küçük kuvvet versin. Rahmat. Bahtiyar Bayki hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Rahmat. Rahmat. Öte sonum. Bu akvapark kurulatırgan, baldar cırgaytırgan, basseynin forması bir başka çak. O an dizaynım ne? Gitara formasında bu. Aa taptım taptım. Gitara turaytınız. Gitara formasında. Gitara formasındayken tuğandar. Anlar da bir nesene ait tüketişliklere katakılıyor. Bu basseynge bayağı 7 yaşka çeyinki Kızların da alıp gelse olup 7 yaşka çeyin gana kızlarga, başka ayallarga yok, только erkeklerge olup musulmanski. 7 yaşka çeyin kızların alıp gelip Atenesinin gözümölünde, anan bizden akranan gözümölünde düşürüp geçse bulur. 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 Aha, demek yaş baldar cırgayt bu cırgayt. O üstüne çıkıp 7 metrelik canağı akvaparkın karacatı menen aylanıp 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 su menen ağıp düşüp bu yerde cırgap geçişet. Andan sırtkarı mına kurgak oyun soğuk borboru da varken al jerge dağı üstüne çıkıp tayılıp düşüp kıskası o şolcakta oynup karap dursa olatken akrana karap durat. Akrana karap durat. O şolle uçurda Atenesi de karap durat. Atenesi de gözüm önünde boluş gerek. А камера наблюдения бар ба? Камера наблюдениялар бар. Бүт орнотулган мына ортодо, бул четте, бул четте, анан бул жактарда камера наблюдениялар бар. Бар. Ортодо да турат. Анан ошондой эле бизде свет өчүп калса, бул система бизде Гонконгтон келген. Эмне система бул? Бул свет өчүп калган маалда здание свети жок калбаш үчүн, караңгыда калбаш үчүн ушул аппараттар коюлган. 7 саатка чейин жарыктык берип турат. Автоматически өзү жанат. Автоматически өзү жанат, өзү заряд алат. Бул бардык жерге коюлуп турабы ошол катарга? Бардык здание территориянын бардык жерине коюлган, свети жок калбаш үчүн. Оо, үстү жактары эмне? Чай ичүү, эс алуу жактары го, э? Бул чай ичүү, кафе, ошондой эле эс алуу жерлер. Шахмат ойноп, ал жакка да азыр чыгабыз, бассейнди көрүп бүткөндөн кийин ал жакты да сизге көрсөтөм. Охо. Ой, вой, туугандар, кызыктым бар бул жакта турбайбы? Мына олимпиадалык бассейн Кыргызстандын түштүк аймагында эч жерде жок бассейн мына ушул Байелде курулуптур туугандар. Мына ортодо дагы бир бассейн бар экен. Анан биз айтып аткан олимпиадалык чоң бассейн тетиги жакта турат. Азыр ошону да барып көрөбүз. Элдин баары мына ошону күтүп аткан. Биз мына бул ортоңку средний бассейн, бул тереңдиги 1 метр 10 сантиметр. 1 метр 10 сантиметр. Балдарга Bunun bari şu detski bol hesaplanır. O şu anda öyle buna jacuzzi'si var bunun. Özünce. Narcak çekede jacuzzi'si var gende. Çekede jacuzzi'si var. Hmm, buna. Suunun tunuktuğun karanızlar. Hem bu yerde bu bassinlerde suunun temperaturası kaç gradus bulut? 26 gradustan 28 gradus kaçayım bulut. O şu anda öyle bunu filtre özü tazalap durat vardı. Biz al filtre canağı sırtta Koyulgan tereңдиги 2 метр, узундугу 18'ке 6 болгон жерде 370 000 долларга алып келгенбиз. 370 000 долларга фильтр алып келдиңер. Ошонун баары бул суунун баарын тазалап туруш үчүн. Фильтр өтө маанилүү да, бассейндачы. Ооба, тазалык биринчи орунда турат. Ошон үчүн бул фильтрге биз эч кандай эч нерсени аяган жокпуз. Себеби фильтр таза кылып туруш керек. Эң главный нерсе ошондо. Суу турган Эл чөмүлө турган бассейнде биринчи очурда туугандар жанагы белгилеп айткандай ушу фильтрге өтө чоң маани берилет. Мунун тереңдиги канча дедиңиз? 1 метр 10 сантиметр мунун тереңдиги. 1 метр 10 сантиметр. Суунун температурасы 26 градустан 28 градуска чейин болот экен. Мына караңыздар, ичинде аябай сонун жасаптыр. Суу тим эле туп
бутун уктурат. А бул жакта болсо мына астынан былыктап чыгып турат жакузи экен. Балдар жыргайтко бул жерде? Ооба, бул жерде да ушул жакузи атайын балдарга ушундай эле чоңдор деле түсө болот бул жакузи. Болот. Жакшы. Эң бассейндин, олимпийский бассейндин эң биздин сыймык жерибизге келдик мына өзүңүз көрүп тургандай. Бул олимпийский бассейн. Олимпийский бассейн. Стандартта курулган, узундугу 25 метр, туурасы 14 метр. 14'ке 25. 14'ке 25. Oho. Тереңдиги 2 метрден 1 метр 70 сантиметрге чейин болот. Бул жагы 2 метр, андан ары тайызда бара берет. А, нар жак карап кете берет деңиз, а? Бул жерден баягы өзүңөр көргөндөй мына секире турган жаналар. А, булар. А, вышкасы булар? Вышкасы. Вышка өзү 4 метрге, 4 метр вышкадан бассейн 2,5 метр болуш керек экен. А биздики мына 1,80 бийиктиги эң бийиги. А ылдыйклары 1 метр. Болот. Ошол тереңдикте курулган. Болот. Каласа 1 метрден секирсин, каласа 1,80'ден секирсин. Жакшы. Зато биягы 2 метр тайыз. Ооба, 2 метр тайыз. Бул спасательдер дагы Кудай буйруса мына алып атабыз ишке. Ошол спасательдерди жумуш керек болсо келип бизге кайрылса болот спасательдерден. Тренерлер. А, тренерлер. Тренерлер. А, айтмакчы. Бул жерде тренер болобу же тренерлерди эми жумушка кабыл аласыңар? Тренерди эми кабыл алабыз. Биз азыр бая жарнама бердик. Тренер керек деп. Тренер керекпи? Ооба, тренер керек. А, эскертип кое берейинби? Эскертип койсоңуз болот. А, урматтуу мына сузда сүзүүнү үйрөтө турган тренерлер, үйрөтүүчүлөр, сиздерге жумуш керек болсо мына Байел Эс Алуу борборунда олимпиадалык бассейнде аябай жакшы жумуш бар экен. Айлыгы жакшы эле болсо керек аларга. Айлыгы жакшы эле болот. Кудай буйруса. Азыр мына сиз көрүп тургандай биз ошондой эле олимпиадалык кылган үчүн Кудай буйруса күздүн орто маалында бул жерде биз бир ушу жарыш өткөрөлү деп атабыз. Баягындай турнир кылып, олимпийский жана менен пристер коюлуп, бардык байгелер берилет. Олимпиада өтөт бул. Олимпиада өтөт. Зор болот го. Мына Өзбекстан, Казакстан, коңшу мамлекеттерден да чакыргыла. Эл аралык деңгээлде өткөрөлү. Эл аралык деңгээлде. Зор кылып приз коюп берсеңер, Кудай буйруса бул жерде чоң мелдеш болот го, э? Ошондо буйруса сиз менен кошо ошонун баарын көрсөткөнгө аракет кылабыз. Өтө сонун. Мына потолокто укмуш жасалып тур го, вентиляциялар бардыгы коюлган окшойт. Вентиляция баары уже даяр, бул потолокту бизде Өзбекстандан келген усталар койду бардыгын жасап. Бул буну дагы дүйнөлүк стандартта кылынды. Жасады. Жасады. Мына вентиляциялар бардыгы коюлуп тур. Туугандар, аябай жакшы, көрктүү жасалып тур. Бул чоң бассейндин имаратынын узун туурасы канчага канча болуп калат? Аябай чоң экен, а? Узун эле бир 100 метр окшойт. 86 метрге 45 болуп калат. 86га 45. Өтө сонун. Мына демек бул бассейнде көрүп турасыздар, имараттын ичинде 3 бассейн бар экен. Ортосундагы средний, нар жак чекедеги аквапаркы менен балдар үчүн ал кичинекей, гитара туугандар, ал эми чоңдор үчүн эң маанилүүсү олимпиадалык стандартта курулган мына бул чоң бассейн. Тереңдиги 2 метрге чейин экен, э? Ошондой эле мына көрүп турганыңыздай баягы чарчаганда чыгып жатса боло турган лежактарга чейин кылганбыз. Жата турган. А, оо, нар жак чекеде, э? Ооба, бул жакта, бул жакта бардык бардык жерде бар экен мына. Мына бул жакта туалет, душу да бар бул жерде отдельный. А, бул жакта туалет душтарынан бери экен. Камера наблюдениядан бери бүт баары коюлуп тур да, демек. Бардыгы коюлган. Кышында кандай болот эми? Бул жерде температура, жылуулук, кышкы, жайкы болуп курулуп атат, зима лето депчи. Бул жерде мына тёплый пол бардыгы. Кафелдин асты бар, кафелдин алды бары тёплый пол. Тёплый пол. Кышында жылуу болот бул жердин баары. Кышында жып жылуу болот. Кышы жай иштейт. А, ошондо кышында дагы ушу 26-28 градус болобу? Температура? Бирдей температураны кармап турабыз биз. Суунун температурасы. Ооба. Өтө сонун экен да. Мына бул көрүп турасыздарбы? Имараттарды, имараттын ички жасалгасындагы бүт мына кафелдерден бери бүт Гонконгтон келди деп атасыңар? Гонконгтон келди, ооба. Баардыгы Гонконгтон келди. Бул дүйнөлүк стандарттагы. Мына кафелдин калыңдыгын карагыла. 1 сантиметр го кафелдин калыңдыгы. Мрамор таш го, э? Ооба, бул кафелге бизде 100 жыл кепилдик бар.
Oy maşallah. Köz tüyesin. Aman da oturgu çeysalı, çaylar da varken. Tige ikinci kavatka çıksak bulu, görsek bulu. Yürümüz, hoş olacaktı görsek öyle. Bu yerlerde emi oturu atanları, balların karap. Oturuşan. Oturuşan. Sert düzülgün. Abdan cakşı, tuğandar biz anda ikinci kavatka dağı çıkmakçımız. Aman alacaklar dem ne olut? Bu yerlerde masaj kabinaları olut. Namaz kanalısı var. Ha, namaz kanalı da var. Namaz kanalı da var. Müslüman... Namaz kanalı, masaj kabinaları, esalı komünatası mı? Esalı komünatası da bulacak da olur. Bu ne yaptı mı? Ola, bulacak da olur. Kana, yürüyünüz. Bulacak mı ne çıkalımız mı? İkinci kovatka çıkarttık hemiz. Bulacağı kafe, bar deyit. Yürüyünüz, Sırgak Mıza. Erişip çıkıp öğrenilişi. Narkı 5 kovattu. Esalı borborunun ikinci kovatı tümüne okumuş yasalgan. Bulacak dağı andan kalışmasa gerek mi? Oho, ukmuş bolgon turbay bulacak dağı. Bu yerge mi kança adamga orun bar Sırgak Mırza? Ataklı ke bundan hazır bulacak düşündürüp beret barın sizge. Aha, Arsen Mırza? Arsen Mırza. Kana siz ulantınız çi? Al emi bulacak tamaktan üç ucaydı esepteliniz. Bulacakta bardık nerselerimiz bar. 350 adamga Raşit'tan bolgon caylar. Sörülörge esal uçlu meymanda gelip oturuyor. Bu yerge gilem töşöktörüz. Buyursa yolda gelip atat, 31'ine yetişeviz. Bardığı salınat. Oşunday. Töşök paduşkalarından beri barı koyulatken, buna çoğun tapcanlardı. Ana çay içüge orunduk, stoldordan beri barın cesap koyup dur. Bulcağı bar eken he? Bulcağı bar. Bar. Bulcağında tajribalı bar menü üsp olu işte. Kokteyllerde, milkshake, hazır kuçurdağı. Sok, kompot, büt barı bulut. En tatlı içimliklerde cesap beret öz kolu men. Öte sonun, bulcağı mına bar eken, susunduk barları tuğandarı görüp duraslar. Bulcağı uje kuhne oladık uje, değil mi? Kuhne oladık uje, bulcağda dağı ayvay küştü, ayvay tajribalı poğarları uspar, poğarları us. Özbekistan memleketinin Taşkent'ten gelgen, taşın yayetken de. Al adamların, tamaktarın atakılığı özünüz yaptırıp bir osu söz süleysiz. Buyursa eme, 31 günü. Buday buyursa, buna görüp duraslar sizlerge hatayın. Stol stuldardı dayardap koyup dur. Bul yerge negizi 350 adam batat dep atat. Bul yerde mına bulcaktagı es alıp çömülüp atkandardı. Sizler kalganda karap körüp kalasaңızlar videoga tartıp degende ушинтип стористерди жасап ушинтип es alıp tursaңızlar bolot eken da. Başında aytkanıңızdaй эле bul dekorativdik güldörüs bardığı Gongkongdan kelgen, Turtsiyadan kelgen. Bul emi bul yerge oturgan adam öz atmosferasına girip Bulcakta güldördü görüp es alıp degende. Bulcak olsa emi. Yakınday zona. Zona odduha deyip atasak bolot. Zona odduha. Atalar gelip bu yerde. Ağalarımız şaşkı şahmat. Salam aleykum. Kandaşlar, jaşlarım işler jakşıbı? Remont işinde özünüz. Vallahi Huda alası. Jakşı, işinizlerge iyilik. Bütüp ata bakırı. Bütüp ata şu kadar. Büt bunalar cıgaştan cesalıp tıra. Cıgaştan cesalıp tıra. Bunların bardığı Rusya memleketinden alınıp gelingen. Oşolcakta jasatılgan. Bu kişineke domikler var. İçinde emi şaşkı şahmat oynayıp otursanızlar bulut. Esalganga domikleri de jasalıp tıra da? Oşanday. İyi. Rusya'dan jasalıp gelindi bular. Barı Rusya'dan jasalıp alıp gelindi. Mınalcakta dağı tapcanlar bar eken bir tapcan. Tapcanlar, kaçelyalar bar. Kaçelyalar bar eken bunan dayı tuğandarı körüp durasızlar. Bunların barı sizler üçün arın alıp, jasalıptır de. Bu jağında bolso es alu komnataları var. Naçalnik ahranı bulacakta oturat. То есть спасательдер, тренерлердин комнатасы бул жак. Жакшы. Комната отдыха. Демек, ушул жакта экен да? Нар жактар дем нелер бар? Ал жакта да бир нерселер бар? Ал жакта кухня бар, администрациянын комнатасы бар. Администрация. Кабинеттен, а? Кабинет бар. Жакшы экен. Ушул экен да демек. Буйруса ушул. Азыркы учурда иш жүрүп атат. 31'ine Bundan da kozgılganı hareket yasayız. Emi işte mühünötü kanday olu tünükün işteyi bir Sırgak Mırza şunu administrator katarı başka administrator katarı bir tak ait verseniz. Biz buyursa 31 günü saat 12'de açılavuz. Barın gütöz. Andan arı 3 gün saat tünkü saat 12 geçen işteyi biz. Sebebi al vaktarda biz şunca bir aydan beri bardık. Satürcikler başçılar baş bulup biz es alan yok biz. Onun için 12 için işteyiz. Andan giyin, kuday buyursa tünü günü işteyin. Üçüncü çislodan başlap. Üçüncü sentyavrdan başlap mı? Ola. Hazır emi buna 31'inde açılış azemini casayız deyip tünü günü tımba işlediniz de. Tımba işte otağız.
Ошо жана айтып кеттик ал жөндө дагы баягы түнгүн уктап айтабыз, ошон үчүн ушундай жетишип калалы деп 31 августка эгемендүүлүк күнгө. Бул жерде баа кандай болот эми? Баа. Баа, баа саясатын айтып койсоңуздар мындай так эл мындай чөнтөгүнө ошого жараша салып келсин. Бизде 3 категорияда баалар болот. Бул 10 жашка чейинки балдарга 300 сом болот. 10 жаштан 15 жашка чейинки подростковый балдарга бул 500 сом болот. Андан 15 жаштан жогорусуна 800 сом болот. 800 сомдун ичинде эмнелер бар? Ичине кирип кошумча төлөйсүзбү, төлөбөйсүзбү? Кошумча тамак жеген ичкен сууларга гана төлөнөт, массаж услугаларга гана төлөнөт. Анын ичинде 24 саат ушул бассейнге түшкөнү, форма, ошонун баары 800 сомдун ичине кирет. 800 сомдун ичине кирет. Ооба. 800 сом кылганыбыздын себеби биз баягы көпчүлүк адамдар билет бизди. Атакөйкө бай 600 сомдон иштеп атканбыз, 800 кылып атканыбыздын себеби азыр бардык баалар көтөрүлдү. Ошондой эле ККМ башка расходтор көтөрүлдү. Ошондой эле айлык маяналарды көтөргөнгө шарт түзүш керек. Мисалы быйыл көмүр кымбаттады, кымбаттайт деп атат. Ооба, көмүр кымбаттайт деп атат. Электр энергияны коммерциялык тариф менен төлөйсүңөр да? Ошондой төлөйбүз. Ошон үчүн ошонун баарын эсепке алып, биз 800 көтөргөнгө туура келди. Демек, бул жак бассейн 800 сом, взрослый деп кое берели. Тиги жакчы? Ал жактагы 1 сентябрдан 800 сомго көтөрүлөт. Буга чейин 600 сом эле? 600 сом болчу. Эми 1 сентябрдан баштап 800 сомго көтөрүлөт ал жактагы? Ооба. Ошондой. Жакшы экен анда. Мына ортодо дагы имарат курулуп атат, бүт эле экен. Ал жактарда эмне болот? Бул жерде ошол Гонконгтун айтып кеткендей бардыгы Гонконгтун стилинде болуп атат. Ошол тууралуу эле бул гостиница болот, 5 звёздочкалуу. 5 жылдыздуу мындайча айтканда. Андан сырткары 500 сомдук орундар дагы камтылган гостиница болот. Түйүндө тренажерный зал болот бизде. Ремонт иштери болуп атат деген. Ремонт иштери болуп атат. Буйруса ушул жылы ачканга аракет кылабыз буну. Кудай буйруса. Ачканга, бүтүргөнгө Аллах таалам күч кубат берсин, ошол күнгө жеткирсин. Мына бай эл эс алуу болуп борбору Орто Азиядагы эң алдыңкы эс алуу борборлорунун бири мына ушул бай эл. Мындайча айтканда номер 1 туугандар. Эми мына бул жагында олимпиадалык бассейни дагы бүтүптүр. Бул эки жигит бизге кызмат кылып, көрсөтүп, саякат кылдырып айтып берди, баяндап берди. Сиздерге ыраазычылык билдирем. 31 келе берелиби? Сизге дагы рахмат Атакул аке. 31 саат канчага келе? 12 келе беребиз. Саат 12 келе беребиз. Чогуу ачабыз буйруса. Ачылышында аш көштү жебеле сразу бассейнгеби? Бассейнге. Болду анда, зор экен анда. Ошол күнү түнкү саат 12 чейин түшө беребиз. 12 чейин түшө бересиңер. Зор, жакшы. Келиңиз, микрофон бериңиз. Мен эми барып эс ала берейин, э? Жакшы, сау болуңуз. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Рахмат. Бай эл эс алуу борбору сиздерди күтөт. Рахмат. Мына бай эл эс алуу борбору Кыргызстанда мына ушундай эс алуу борбору олимпиадалык эл аралык стандартта курулду. Аллах таала мүмкүнчүлүк берди, кургандардан Аллах таалам ыраазы болсун. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. 31-инде келиңиздер анан туугандар.